Урматтуу мусулман бир туган, Насух деген бир инсан бар эле. Анын көрүнүшү бир кыз эле. Бирок көрүнүшү кыз болгону менен эркек эле ал, урматтуу мусулман бир туган. Бирок бул Насух аялдар түшө турган баняга түшөт эле. Ошол жерде күнөө кылат эле. Бирок арадан бир канча жылдар өткөндөн кийин ошол баняда бир кадырбактуу, авторитеттүү бир бай аялдын шакеги жоголуп калат экен, урматтуу мусулман бир туган. Ошондо жанагы аял шакекти тап деген кезде бардык аялдарды тизмесин алып, ар бирини текшерип чыкмай болду, урматтуу мусулман бир туган. Бирок мына ушул жерде айта турган нерсе, ошол Насух деген адам өзү көрүнүшү кыз болсо да бирок эркек эле. Эгер мени текшерип келген кезде эркек экенин билинип калса менин башым кетет деди дагы. Ошол жерден Аллага тооба кылды. Я Алла, мени ушул кыйынчылыктан чыгара турганмысың? Ушул кыйынчылыктан куткарсаң сага өмүр бою ибадат кылам. Ушул кыйынчылыктан чыгарсаң Аллахым, экинчи бул баняга карап баспайм деп чын жүрөктөн Аллага тооба кылды. Бирок урматтуу мусулман бир туган, жанагы шакек ошонун тизмесине келгенге чейин шакек табылып калды. Бирок шакек табылгандан кийин эми калганын кете берсең шакек табылды деп бардыгын чыгарып ийди. Мына ошол күндөн баштап Насух деген адам эч качан баняга келген жок. Өмүрүнү ибадат менен өткөрдү. Ошондуктан Аллах табарак ва таала ушул Насухтун тообосундай тообо кылады, Аллах таала Куранга киргизип койду.